Кышкы эс алуу күндөрүн максаттуу пайдаланууну көздөгөн Кыргыз Өзбек университетинин кызматкерлери менен профессордук окутуучулар жамааты 15-январдан баштап улуттук жана олимпиадалык спорттун түрлөрү боюнча күч сынашты. Кышкы спартакиаданы университеттин ректору Райымбаев Чаткалбай Кенейбаевич ачып, спортчу окутуучуларга ийгиликтерди каалады. Бир жумага созулган спорттук мелдеште командалык эсепте медициналык колледж биринчи орунду багындырды. Ал эми экинчи орунду табигый педагогикалык факультети, үчүнчү орунду ректораттан түзүлгөн командалар багындырышты. Жеңишке жетишкен командалар ректорат жана кесиптик кошун тарабынан акчалай сыйлык жана грамоталар менен сыйланышты. Быйыл спорттун түрлөрү боюнча абдан кызыктуу мелдештер өтүлгөн. Бул университетибиздин тогуз жааматы катышат: факультеттер, лицейлер жана колледждер. Ар бир спорттун түрүнө факультеттер абдан жакшы даярданып, өзүнүн көрсөткүчтөрүн көрсөттү. Бул айрыкча өтө кызыктуу өткөн шайыр старттары, жаңылыктан киргизилген шайыр старттары. Буга командалар өтө жакшы даярданып, жогорку деңгээлде өттү. Мен бул спартакиадага 20 жылдан ашык болду, жылда катышам. Мына жашым 66дан өтсө дагы, жаштарга үлгү болоюн, жаштар дагы ошо бош убактыларында спорт менен машыксын деген ойдо жүрөм. Жаштар менен мен биргемин. Спорт — бул ден соолуктун булагы. Мына быйылкы жылы биздин университетте аябай жакшы өттү. Мугалимдердин катышуусунда саны да көп, сапаты да жакшы болуп, уюштуруучулар дагы жакшы уюштуруптур. Күчтүүлөр жеңди. Бизди дагы жашыбызга карабай катышканыбызды баалап, ардегер оюнчу деп ардак грамота берди. Уюштуруучуларга чоң рахмат. Ар бир инсан өзүнүн ден соолугу үчүн өзү күрөшүш керек.